Ардактуу көрүүчүлөр, биз Токмокко кирдик буюрса. Азыркы учурда биз автовокзалдын ичинде турабыз. Киргенде эле биздин көзүбүз бул жака чапты. Бул жердеги бул түтүндү көрүп, аябай кызык болуп атат. Эмне үчүн түтөп атат? Балким, бир нерсе өрттөнүп атат. Мен аябай сарсанаа болуп атам. Негизи табиятыбызга өтө бир зыян келтирип аткан иш экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, могул идиш жарылуудан улам ушул жака келип учуп түштү. Бул аныктайлы азыр кооптуу маселе, анткени бул жактан бери бул жакта адамдарга чейин атылып келип атат. Бул эмне экенин аныктайлы, келиңиздер. Чекит долбоор, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бул жакта эмне өрттөнүп атат? Сен этпесиң, жок, сенде химический эме жок. Могул химия эмеспи, мисалы, жарылайын деп эле турат? Бул эме, жанагы меники да. Жанагы каскада менен окуат. Пенаныкыбы? Пена ушулат. Мына ушулар жарылыптыр да, мына көрдүңүзбү? Ошо жарылып, ошо мен буларды атам, буларды мисалы берем, а так жок мындай. Негизи буларды өрттөбөй эле мусорго эле ыргытып койсоңуздар туурабы деп ойлойм да. Туура, атасыз. Туура элеби? Туура эле. Анткени могу темир күйбөйт да. Ошо основной. Биякта баллондор өрттөлүп атыптыр. Баллон ошо жолу келип кеткен. Көрдүңүз да, жарылып атат, э?